Ай, Бакубай, жанагы такай жанында жүргөн сөлдөйгөн жигит бар го. Жеңиш. Жеңиш, ошону кинодон менин Мимоза кызым көрүп алып, аябай жактырып, алам деп куурапты. Алам деген, тием деп куурапты. О, сүйлөшпөйлүбү? Же, мен деген Жеңиштин атасы эмесмин да, байке. Анан эмне, апасысыңбы? Тамаша. Өзү менен эле сүйлөшпөйлүкпү, Жеңиш? Ооба. Кандай үчүн? Ай, мен могу кызым сүрөтүн көрчү. Жакса. Байке, бул кызбы? Ой, кыз потом, бул кечкисин эч качан эшикке чыгарган эмес. Жок, анысы айткан жокмун, метрикасы боюнча негизи эркек. А, ооба, кыз. Болбойт го дейм, байке, менин эки балам бар, аялым бар. Бакпа, сен үйлөнгөнсүңбү? Жок, болбойт, Мимоза. Ой, Мимоза сени так эле карабайт. Түгел кемпирим Майраш экөө возрасттын бир болобу дейм да. Байке, кечирип Ай, коюңуз. Анда мындай кылла, «Супер кудулар» киносун көргүлө, экөө жакшы шашпай сүйлөшөбүз. Кийинкисин кымбат болот, айтып коеюн. Бир ойлонуп көрбөйсүзбү? Эй, бай, жоголчу экөөбүз.